Алданып калдым. Ии, кимдерге? Интернеттеги онлайн шылуундарга. Азыр тезинен онлайн адвокаттарга кайрылам. Алар ишеничтүүбү? Кел, текшерип көрөбүз. Чын эле учурда социалдык тармактарда шылуундарга алданып калдыңызбы, акчаңызды кайтарып беребиз деген жарнамалар көбөйүп жатат. Мисалы, Право KG аттуу баракча: брокерден же инвестициялык платформадан акчаңызды ала албай жатасызбы, 14 күндүн ичинде каражатыңыздын 95 пайызын кайтарып беребиз деп убада кылат. Сайтын карасак, Кыргыз Республикасынын адвокатурасынын логотибин дагы кошуп алышкан. Ал эми комментарийлерде колдонуучулар бул фейк, шылуундар, эмне үчүн буларга чара көрүлбөйт деген сыяктуу билдирүүлөрдү калтырышкан. Билдирүүдөгү шилтемени басып киргенибизде, Кыргыз Республикасынын адвокатурасы деген логотиби бар сайт ачылды. Бул логотип чынында эле Кыргыз Республикасынын адвокатурасына таандык. Бирок сайттын ишенимдүүлүгүн тактоо үчүн URL шилтемесиндеги доменди текшерип көрдүк. Ал расмий сайттын домени менен дал келбейт. Демек, бул толугу менен фейк. Мындан тышкары, Кыргыз Республикасынын адвокатурасынын расмий сайтында алданып калсаңыз, акчаңызды кайтарып беребиз же брокердик платформалардан акчаңызды кайтарып берүүгө жардам беребиз деген кызмат тууралуу эч кандай маалымат жок. Адатта мындай сайттар фишинг максатында, башкача айтканда, интернет аркылуу жеке маалыматтарды уурдоо үчүн түзүлөт. Шылуундар бул платформалар аркылуу адамдардын аты жөнү, электрондук почтасы, байланыш номери жана банк реквизиттери сыяктуу жеке жана каржылык маалыматтарды чогултушат. Ошондуктан жеңил акча убада кылган жарнамаларга ишенүүдөн мурун жеке маалыматтар менен каржылык коопсуздукту сактоо маанилүү. Сайттын ишенимдүүлүгүн текшерүү үчүн дайыма доменди караңыз. Шылуундар белгилүү брендтердин логотибин көчүрүп, жасалма сайттарды түзүшөт, бирок расмий доменди колдонушпайт. Ошондуктан сайттын дарегин оригинал веб сайт менен салыштырыңыз. Көп учурда бир тамга же символду алмаштыруу жолу менен окшош домен колдонулушу мүмкүн. Мисалы, поликлиника сөзүндө л тамгасынын ордуна бир санын коюп коюшу мүмкүн. Ушундай майда айырмачылыктарга сөзсүз көңүл бөлүңүз. Эми сиз Политклиника медиасынын ишмердүүлүгүн эки жол менен колдосоңуз болот. Биринчиси — Патреонго жазылуу. Ай сайын аз болсо да туруктуу сумма келип турса, биз жаңы темаларды издеп, ишти уланта беребиз. Ал үчүн жогорку QR код аркылуу өтүп, сизге ыңгайлуу болгон тарифти тандап алсаңыздар болот. Патреондун шилтемеси видеонун астында болот. Экинчиси — астыңкы QR кодду сизге ыңгайлуу болгон мобилдик капчык аркылуу сканерлеп, поликлиникага каалаган сумманы которсоңуз болот. Сиздер менен мен, Кымбат Турдубекова, жана Политклиника медиасы болду. Биздин социалдык баракчага жазылууну унутпаңыздар.